Ассалому алейкум, ардактуу Биринчи KG YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, сүйүктүү катталуучулар, кымбаттуу замандаштар. Бүгүн биз Базар Коргон шаарындабыз, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге швейный цехтерди тартып, чагылдырып көргөзмөкчүбүз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Алдыда сонун видеону сиздер үчүн тартуулайбыз. Мен турган жер Базар Коргон шаары, Бекмамат Осмонов көчөсү, достор. Мына ушул экранда көрүп турган бул жагы КСБ банк, көрүп алыңыздар. Адрести тактаана түшүндүрүп өтөлү. КСБ банктын маңдай бети бул жака көздөп, ун базар жака көздөп жүрө бересиздер. Жүрүңүздөр, достор. Мына жак ун базар, көрүп алыңыздар. Ун базардан где-то бир аз деле, бир 15 метрдей өтөсүздөр, жүрө бериңиздер. Ун базардан 15-20 метр эле өткөнүңүздөрдө бул жакта рекламада көргөзүлүп турат. Экранда турган жарнаманы көрүп алыңыздар. Атайын «Ремонт швейный машина» деп турат. Сүрөттөгү нерселердин баардыгы мына ушул жакта. Азыр биз оң тарапка көздөп жүрө беребиз ушул жерден. Көрүп алыңыздар, дал ушул рекламадан эле оң тарапка көздөп буруласыздар. Столподон өттүм, рекламадан өткөндө эле сразу мына оң тарапка бурулдум, достор. Бул оң тарапка бурулуп, где-то кайра эле бир 15-20 метр, 30 метрдей басканда бул жакта көрүп алыңыздар, мына бул жагында «Швейный машина кредитке берилет жана сатылат» деп турат. Тартып койсоңуз да бул жакты. Мына «Доскирдо банк» деп турат, «Бир топ» деп турат, көрүңүздөр. «Швейный машина кредитке берилет жана сатылат» деп турат. Дал ошол жака биз бара беребиз, жүрүңүздөр. Анын үстү жагында дагы «Ремонт швейный машинка, тигүүчү машиналарын оңдойбуз» деп рекламасы даана көргөзүлүп турат. Көрүп алыңыздар. Жакындатып койсоңуз дагы болот. Мына номерлеринен бери калтырган, достор, көрүп алыңыздар. WhatsApp номерлери, связь номерлери дал ушул жерде бар. Бул жерде сиздер каалаган машиналардын, тигүү машиналардын түрлөрүн тапсаңыздар болот, каалаган фирманы тапсаңыздар болот. Айтор, бузулса оңдотсоңуздар болот. Запчастарынан бери бар жогу бар, достор. Жүрүңүздөр анда, көрөлү ичкерини. Ичкери киргенде эле мына ушул сол тарап, оң тарап бүт эле ушундай тигүү машиналары бар. Сол тараптарды мен сиздерге көргөзө берейин. Келсеңиздер, бул сол тараптагы тигүү машиналары рабочий иштетилген машиналар, туугандар. Бэушный десек болот. Дал ушул бэушный машиналар, булар арзан, достор. Баалары дагы сиздерге аябагандай ыңгайлуу. 10 миң сомдон 20 миң сомго чейинки арзан мына ушул машиналарды дал ушул жерден таба аласыздар. Айтор, бузулса запчастарынан бери бар. Ал эми жаңыларын алып колдонгуңуздар келсе, жаңылары оң тарапта бар. Мына көрүп алсаңыздар болот. Мына ушул машинанын майлары дагы бар, түрлөп түрлөп майлары, запчасттын түрлөрү, сиздер каалаган түрлөрү, жиптер, айтор, бар жогу бар экен. Мына көрүп алыңыздар. Мен ичкери жака кире берейин, жүрүңүздөр, оң тарапты толугу менен тааныштырып өтөйүн. Бул жакта дагы сиздер каалаган машиналардын түрлөрү бар. Кааласаңыздар, каалаган фирманыкын алыңыздар, туугандар. Ямат алыңыздар, Жаки алыңыздар, каалаган фирмаңыздардыкы бар. Айта кетчү нерсе, бул жерде кредитке дагы алсаңыздар болот. 3 айдан 1 жылга чейинки рассрочкага берилүүчү мына ушул машиналар бар. Рабочий, мына бэушныйларын дагы тапсаңыздар болот. Ошондой эле акчага дал эми жаңыларын дагы, айтор, рассрочкага бар, достор. Рассрочкага алсаңыздар болот. Эң жакшысы сиздер үчүн, азыр көптөгөн туугандарыбыз рассрочкага алып жаткан учуру. Ушундайлардычы, айына 3 айда төлөп кутулабыз, 1 жылда төлөп кутулабыз деп көпчүлүгү алып жатышкан учуру. Биз жана тартаардын алдында келгенде дагы көпчүлүгү рассрочкага 5-6 алып кетти, достор. Рассрочкага алсаңыздар болот экен, беймарал. Акчаңыздар жок болсо дагы сүйлөшөсүздөр, банк менен келишим кылып, ушундай кылып, Доскирдон банк менен бар экен. Дал ушундай көрүп алыңыздар, достор. Сиздерге аябай кандай ыңгайлуу, каалаган фирманыкын ала бересиздер, келишесиздер, баалашасыздар, нак акчага дагы алсаңыздар болот, бөлүп төлөө жолундагы дал ошентип сүйлөшсөңүздөр. Болот экен. Айта кетчү нерсе, биздин дал ушундай Биринчи KG YouTube каналыбыз ушуга окшогон бизнестердин түрлөрүн жарнама кылып, элге чагылдырып, ишиңиздерди алдыга сүйрөгөнгө даяр. Биринчи KG деп дагы номерибизди калтырабыз. Биз менен кызматташып, бизнесиңизди алдыга сүйрөп алыңыздар, бизнесиңиздерди алдыга жылдырып алыңыздар демекчибиз. Андан сырткары мына ушундай швейный машина деп туруп номерин калтырабыз, атын жазып да калтырабыз. Сөзсүз түрдө ошол номерге байланыш кылсаңыздар болот. Жаккан болсо, келип ушул жерден жеңелерибизди алып келип, ушул жерден рассрочкага алып берип кубандырыңыздар, достор. Аябагандай сонун мүмкүнчүлүк, арзан экен, башкаларга караганда арзан экен. Көп жерлерден биз өзүбүз дагы сураштырып келдик, достор. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, жолугушканча.